Бул күн аба мейкиндиги багынтып жүргүнчүлөрдү коопсуз жана ишенимдүү жеткирүүгө салымашкан сиздердин эмгегиңиздердин баалуу күнү. Эл аралык жарандык авиация уюмунун авиациялык коопсуздугун жана формалдуулуктарды жөнөкөйлөтүү боюнча аудитин ийгиликтүү өткөндүгү боюнча кубанычтуу кабарды бизге айттыңыздар. Сиздерге терең ыраазычылык. Бул Кыргызстандын авиациясы баардык эл аралык стандарттар менен талаптарга жооп берет деген сөз. Ушул эле мезгилде эл аралык аэропортто 2019 жылы таза киреше болгон 2,108,000,000 сомду түзсө, 2023 жылы биз 6,000,000,000 сом менен аяктадык. Мындан тышкары ички жана эл аралык аба каттамдары боюнча жүргүнчүлөрдүн санын туруктуу өсүшүнө жетишип, жүргүнчүлөрдүн агымы 5,609,000 ашты бүгүнкү күнү. Ошондой эле Манас эл аралык аэропортун өз каражаттарынын эсебинен аймактык аэропорттор Караокол, Казарман, Кербен, Талас, Нарын аэропорттору реконструкциядан өттү. Эми өлкөнүн аймактык аэропортторуна жаңы каттамдарды ачууга мүмкүнчүлүктөр пайда болду жана алар ачыла баштады. Мындан тышкары Жалал Абад областында жаңы эл аралык аэропортту куруу боюнча иш чаралар жүргүзүлүүдө. Жогорудагы тизмектелген жетишкендиктер кыргыз авиациясынын 90 жылдан ашуун мезгилди камтыган тарыхында сыймыктануу менен белгилей турган чоң ийгиликтердин катарына кирет.